dal işte, liman buldu ay cürüşüm. Ak niyetten kızmak kılıp kalkıma ayabadım ömürümdü günü dün. Aru taza ak emgekti yarattım. Oşol menin elge koşkon gülüşüm. Uzak yıldar arasında talıkpay urpaktardın can dünösün ay tazarttım. Muzikanın hırgağına arulam karı caştın yürektörün caşarttım. Hırlar cazıp o bondurdu yarattım. Oşol menin elge koşkon gülüşüm. Yolun açtım talantı bar kızlardın. Önerine ömür verdim ay ustardın. Yamanı bar, yakşısı bar, yıldardın. Cırgalına, kuralına çıdadın. Öz baktımdı, ögöylödüm ırıcın. Oşol menin, elge koşkon gülüşüm. Emgektenip çarçavadım, talbadım. Ömürümdü muzikaga ay arnadım. Kürüş menen önü östüm, takşaldım. Jeñilbedim, jerge başdı salbadım. Ata jurttun namısına yaradım. Oşol menin elge koşkon gülüşüm. Ata jurttun namısına yaradım. Oşol menin elge koşkon gülüşüm. Андемесе достор, ак эмгек жана катуу тартип, ошондой эле музыкага болгон сүйүү мына ушул бенефис программасынын карманы болгонго алып келет экен. Кош келиңиздер. Бардык телекөрөрмандарга салам айтып, бүгүнкү бенефис программасынын карманы менен тааныштыралы. Кыргыз Республикасынын эл артисти Токтогул Сатылганов атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси, даңк орденинин ээси профессор Гүлшайыр Садыбакасова. Кош келиңиз. Рахмат, рахмат. Көө ушул жерде экен. Бекеринен эмес, анткени себеби биздин карманыбыздын ополтодо эмгеги бар кыргыз эстрадасында. Деги эле ушул кыргыз элин таануу да анан өзгөчө кыздардын чыгармачылыгына чоң салым кошкондордун катарындасыз. Чоң рахмат сиздин эмгегиңизге. Эми бүгүн сиз жөнүндө мындан дагы көп маалымат билгенге аракет кылып келдик барыбыз. Рахмат. Бүгүн өзгөчө күн болот болуш керек. Анда коноктордун жанында тура алмайбыз, баштайлы. Рахмат. Келиңиздер урматтуу коноктор. Бүгүн өзгөчө күн. Токой көбүргиз дарак бар, китепке көбүргиз барак бар дейт коём. Гүлшайыр экебиздин жашоосунда бир өзгөчө күндүн барагы ачылып аткан болушу керек. Эми далай мындай кечтер өттү, бирок бүгүнкүсү өзгөчө. Жана философтордун айткан сөзү бар, агын сууга эки жолу түшө албайсың депчи. Бүгүнкү күн тарыхый болот деген ойдобуз. Алгач сөздү өзүңүз баштап берсеңиз. Гүлшайыр Садыбакасованын чыгармачылыгы дегенде 50 жылдан ары көздөй түшөт экенбиз да. Ал убакта биз мындай турсун, биздин ата-энебиз да тааныш эле көчөр экен. Жарым кылымдан ашык убакыт өтүп турду. Анан алгачкы баштаган ошол балалык кезиңизден баштасак, өзүңүз кыялданган эми дароо эле баардыгы болуп калган жок да. Кантип бул чөйрөгө аралашып калдыңыз? Чындап эле көкүрөгүңүздө ушул чыгармачылык чөйрөдө аралашам деген ниетиңиз бар беле? Же турмуш өз агымы ушул жолго салдыбы? Ушундан баштаңыз эми, уруксат болсо. Саламатсыздарбы, урматтуу
телегөрүүчүлөр, бүгүн ушундай жакшы күн болуп турат. Өмүр башатыбызды, өмүр дүйнөбүзгө бар кайра бир чегини барып аралашып, бүгүн ушу бир төгүлө турган мезгил келди окшойт. Буюрса. Ушул бир төгүлүп алалам да, э. Мен эми карапайым эле бир кыргыздын үй бүлөсүндө төрөлгөмүн. Кереметтүү жер бар Ноокат деген. Ошол Ноокат жеринин ичинде дагы бир керемет жер Апшырсай деген бир ушундай аты даңкы чыккан биздин Кыргызстанга эле эмес чет өлкөгө чейин бүгүнкү күндө туристтер агылып келип турган ушундай бир ажайып кооз жерде 1953 жылы туулганмын. 70 жыл быйыл мааракеңиз болот буюрса. Кудай буюрса быйыл декабрда мааракебиз болгону турат. Күтүп атабыз. Мамлекеттик иш-чарага кирип калган экен, аябай чындап эле кубанып кудуңдап турам азырчы. Ошол жерде мугалимдин карапайым бир мугалимдин үй бүлөсүндө төрөлгөмүн. Атам да энем де мугалим болгон. Көп балалуу үй бүлөдө өсүп, өнүп, бирибизди бирибиз колубуздан жетелеп чоңоюп, баг аралап, базар аралап, эл аралап, дүйнө таанып, 11-чи классты бүтүп, мен да элдин катарында, мен да окууга барышым керек, жогорку билимдүү болушум керек. Мен дагы келечекте бир сонун бир кесип ээси болушум керек деп ошол кездеги бир толкун жаштардын катарында мен да Бишкекке учуп келгенмин. Бишкекке учуп келсем, Бишкекте ушундай ал кезде Фрунзеде. Эми бийик-бийик үйлөр, троллейбус, машиналар, ушундай кооз жаратылыш жаштар өтө көп экен. Тым эле шаңкылдап күлгөн жаштар өзүнө тартып анан атам менен апам мени кыргыз тили мугалими болосуң деп университеттин кыргыз тил факультетине тапшырасың деп жөнөтүшкөн. Анан ошол бизди жайгаштырып баягы улуулар да бар да немелердин ичинде биздин айылдан студенттердин ичинде. Ошолор менен аналар жайгаштырып анан мен университетке тапшырып 2-3 ал өтпөй калдым. Кайра айылга кеттим. Айылга ыйла бардым. Албетте ар бир абитуриент ошондой болуп барат го. Айылда да бир ай ыйладым, өтпөй калдым окууга деп. Анан ошентип мектепти иштеп калдым. Секретар, директора деген кесипте. Директордун секретары болуп. А кийинки жылы кайра тапшырдым. Ошол эле факультетке тапшырасың деди атам менен апам. Ошол факультетке тапшырдым. Дагы ошол эле балдарды алып өтпөй калдым. Анан лимит түгөнү баратат да. Быйыл эми кийинки жылы окууга жиберебү экен, жибербейби экен, анын үстүнө дагы кудалап келе башташты. Алат элек, анан ала коет элек, Гүлшайырды ушу өзүбүзгө келин кыла коет элек деп. Кудатып башташты. Мен өңгүрөп жүрөм, мен окуу жок, мен окушум керек, мен турмушка чыкпайм деп. Атам ойлонуп атат, апам каршы. Жок, бала окуш керек деп. Ошондо анан 3-чү жолго акыркы лимит менен анан мен келип анан ойлонуп өзүмдүн жүрөгүмө сүйгөн бир кесип бар эле да, бул музыка болчу да. Анан 2-жу болуп көпкө чейин документ тапшыра албай, апам менен атам тапшырмасы кыргыз тили мугалими, мен болсо музыка жака тартылам. Анан эч кимге айтпай туруп анан Арабаев университети, ал кезде Маяковский атындагы кыз келиндер пединститутунун музыка факультетине документтеримди тапшырып салдым. Беседадан аябай жакшы өттүм. Жумахматов өзү беседа кылып өткөрдү. Анан экзамендерди аябай жакшы тапшырып туруп, ошол музыкалдык факультетке мен студент болуп өтүп калсам болобу? Ошентип тагдыр буйруп, атам менен энемдин каалоосу аткарылбай, өзүм каалоом аткарылып, мен музыкалдык факультетке студент болуп өтүп окуп калдым. Тилекке жараша. Тилекке рахмат айтыш керек экен. Андан кийин айта албайм да үйдөгүлөргө. Окуп атасың, мен өттүм окуп атам дейм, анан фамилиясын айта албайм, каерде окуп атканымдычы. 6 ай жашырып жүрүп, анан кийин 6 айда кышкы каникулга барганыбызда, анан ошол жерде анан жарылып анан үйдө айттым. Айтсам апама жага берди. Жакшы болгон турбайбы деп, атам караманча каршы болуп, биздин уруктан артист чыккан эмес, бизде ырчы болгон эмес, музыка деген бул жаман нерсе, музыка менен артист менен шоферди тигиндей мындай деген макалдарды айтып салды. Анан ага урумуздан эмес Ноокаттан деле чыкпаса керек. Ал кезде 70-чи жылдарда. Анан кийин аябай өтө чоң жаңжал болду, ары сүр бери сүр болду. Атам ошентип мага таарынып сүйлөбөй койду атам. Апам болсо өзү музыка жандуу киши эле. Биз өзү музыка жандуу болуп чоңойгонбуз үй бүлөбүздө. Себеби
апам темир комузда эркин ойнойт эле, даже көмөк өйүнө салып алып, көмөк өйүндө ойнойт эле. Ырды айт эле, атам комуз ойнойт эле, бирок бир эле көй билет эле. Тайчыдан тайчы деген. Болду ошон эле кайталап ойной берчү да. Ошентип музыка жанды болуп төрөл эме өскөнбүз, себеби суббота, воскресенье күндөрү, бая ишемби, жекшемби күндөрү тамак ичкенден кийин ырдап койчу деп отуруп, баарыбыз бирден ырдап-ырдап отуруп, бирибизге бири затандашып, бая ырчылыкка дагы кандай аралашып кеткенибизди билбей калдык да. Көрсө атам деле жакшы көрөт экен, эми кийин анан билинип калып атпайбы анын баарысы. Сиз негириңизди көргөндөн ошондой болду да. Дал ошондой болуп. Бирок ошол мен окууну окуп жүргөн мезгилден бүткөнгө чейин дагы бир Кыргызстан үчүн жагымдуу окуя болду. Себеби ал мезгилде баарыбыз Москвага баш ийчүбүз. Ошол кезде союз боюнча кыздар ансамблини түзүү бир мода пайда болду. Анан биздин биринчи секретарларыбыз баягы партиянын биринчи катчылары биздин да Кыргызстанда кыздар ансамбли болсун деп анан Жэмпеттин базасында ошентип 76-жылы 1976-жылда алгачкы кыздар ансамбли түзүлдү. Ошонун өзөгүн түзүп калдык. Ошол ансамбль мына Кудай буйруса элдин коштоосу менен, элдин батасы менен, элдин сүрөөсү менен, сүрөөнү менен шабандестей болуп ар дайым кол чаап, коштоп бизди ар дайым өнүктүрүп өстүрүп келди. Мына 50 жылга жакындап отурабыз. Кудай буйруса ушунча өмүрдү жашап сый урматка татыдык. Рахмат сизге. Негизи 2-3 программа тартылыш керек го деме Гүлшайра эжен чыгармачылыгы жөнүндө. Туура айтасыз, туура айтасыз. Учурунда хайп жараткандардын катарында экен да, заманбап тил менен айтканда. Демесе, өзгөчө бир атмосфера жаратабыз деп бүгүн баардыгыбыз тең ушул жерге чогулуп турабыз. Эми даяр болуп туруңуздар, урматтуу көрөрмандар. Сонун бир окуяларды укканга, жагымдуу ырларды укканга, анан албетте Гүлшайра эжекебизге суктанганга. А Гүлшайра эже, сиз болсо бүгүн биздин студиябызды көрүнгө чыгарып тургандар менен тааныштырып өтсөңүз, конокторубуз менен. Макул бүгүн биздин төрүбүздүн коноктордун тааныштырып өтөйүн анда. Биздин кыргыз эстрадасынын көч башы болгон Чорок Кожомжаровдан кийин эле бир 3-4 адам барбыз. Ошо кишинин жасап кеткен жолун улаган. Ошол аксакалдардын бирөө биздин кыргыз республикабыздын эл артисти. Жакында эле СНГ сыйлыгынын лауреаты болду. Кудай буйруса СНГ боюнча эң чоң сыйлык ошол сыйлыктын лауреаты болуп биздин жеңүүчүбүз болуп аксакалыбыз болуп төрүбүздүн көркү болуп отурат. Менин досум, кесиптеш досум дагы, чыныгы досум дагы, эмне деп коет, акыреттик досубуз дагы ушу Юрий Бобков. Келиңиз. Сыйлык кут болсун. Андан кийин мен эң жакшы көргөн, кадырлаган өнөрдү бирге тизгиндеп Ошту гүлдөтүү учурунда Ош филармониясында эмгектенип мен кыз буракта эмгектенип чогуу чаранын бардык түштүк жергесинде өткөн иш чаралардын башында болуп келген болуп жүргөн бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын эл артисти деген ардактуу наамга чейин жетип өзүнүн эмгеги менен өнүп өскөн куудулубуз Абдылда Иманкулов илим. Жанымда мени сыйлаган, мени урматтаган ушул Токтогулдун Торгой деген торгойлордун башында турган биздин эстрадабыздын примадоннасы деп мен эже сиңди болуп жакшылыктарда дайым биргебиз. Бүгүнкү күндөгү эң мыкты ырчылардын төрүндөгү ырчы кызыбыз Гүлнур Сатылганова. Андан кийин менин эң жакшы көргөн иним, көптөгөн хитрлардын автору. Бүгүн күндө кайсы тойго барбагын Расулдун ырын албаган бир да той жок да. Мына ушундай ырлардын автору Кыргыз Республикасынын эл артисти. Кудай буйруса менин эң жакшы көргөн иним Расул Маматколов. Андан кийин отурган сулуу кыз биз эми Жэмпетти окуганда ошол жерге 7 дубандан чогулган кыздар окудук. Жэмпеттеги биздин музыка факультетинин комсомол комитетинин секретары болуп иштеп, андан кийин дагы жакшы кызматтарда иштеп, бүгүнкү күндө ардактуу пенсияда жүргөн менин Нуржан Исмаилбекова деген курсташым. Андан кийинки отурган сулуу кыз өзүнүн аты Жыпаргүл. Биз эркелетип Шаршен деп коебуз. Бул да биздин группабызда окуган менин досум. Чолпон атада көп жыл өнөр жаатында эмгектенди. Айрыкча ошо Мусфактын кыздарыны баккан аталары биз экөөбүз. Ошондуктан Жыпар Шаршен Ибраева. Шляпа кийип отурган кыз менин сиңдим бир тууган. Биз 11 тууганбыз. Гүлайым сиңдим англис тилин бүткөн. Ошол кезде таң калат элем, Гүлай сүйлөсө англисче сүйлөсө ушундай да тил бар экен деп. Мына бүгүнкү күндө бактылуу тай эне, бактылуу чоң эне. Менден кийинки сиңдим
Gülayim Sadvakasova. Anan keyin em kız bıraktın köp degen muğundarı boldu da. Bugün künde 16-17 muğun bolup ketti. Kızlarımızın sanı 380'den aştı. Oşol uçurlarda birok mınday olatken de daim ele oğmatın kuşu kolunda kona vermeydi. Keyde uçup ketip kalat, kütüp turasın kaçan gelet de. Kelse gelet, gelmesin, ötüp ketip kalat daha bir zahara başlandıktan. Bir o, kız bıraktın oğmatı bir 4 kuramı olgun. Oşol 4 kuramdan 3-cü akırgı kuramı. Akırgı kuramındağı en mıklı kızlarımızdın biri. Öz aytkanday, kişindeki öyle bir çımır uçup ketse dağın, je kanatlı tuğru emes uçup ketse dağın, dır de öyle köz yaşı çıkıp gedin. Şayır şatman, közü külüp durgan, anan emgek süygön kızlarımızdın bizi. Biri Kırgız Respublikası'nın emgek sinirgen artısı Gülnara Kaldarova. Андан кийин бир эле Гүлшайырдын эмгеги менен кыз бырак болгон эмес. Көп деген адамдардын жардамы менен болгон, айрыкча жигиттердин жардамын көп мен башымдан кечиргенмин. Себеби кыздарды 10 кызды сахнага алып чыгыш, 10 кызга кыздын жок дегенде 8ине аспаптарды үйрөтүш бул тозок болчу. Анан эркек балдардан өзгөчөлөнүп кыздарды өнүктүрүш өтө кыйын болгон. Себеби эркек балдар үйлөнсө кайра ойноп кете берет. Kız baldar turmuşka çıkıp etse kayra kayrılıp gelmeydi. Buna uşul cağından biz öte ıylağan kündörüm bolğun Abdılda bilet de. Abdılda köz yaşımızda dalay arçıgan. Buna uşul uçurlarda bir kez de menin koluma kol, butuma butbol bir tuğandarım cardan berişken. Bunlar da öte küştü muzikantlar, küştü aranjörüşükler. Buna uşul inim Cırgalbek Ergeşim. Mıktırday tözü. Ondan kiyinki şakirtlerimizden Lütfilla Busurmankul oğlu. Alemi bugünkündöğü en jaş konoğuz. Bugünkündöğü estrada, jaatında, jaşların arasında özü natu var, özünü salgan izi var degende. Menin kızım, menin körör közüm, övögüm, jölögüm. Bugünkündö jeñilimdi jerden algan, oorumdu koldan algan, ardayım jakımdan jardan berip, közümdün jaşın sürtüp, jürögümdün jaşın sürtüp turgan menin en jaş körgön özümdün kızım. Perzentim Saykal Sadıbakasova. Andemesin, noşul enelik merimden özgüçü büçkü eğe olup, özünün apasının kaşında erkelegen kızdın atkarısında, Saykal Sadıbakasovanın atkarısında asıl apam da atılğan muzikalı çarmanı çoğu alıp.
Урматтуу теле көрөрмандар, мына Гүлшара эжеге өзү тааныштырганда да Юрагабызга өтө басым жасап, мен чыгармачылыкта досум, мындай сыр айтар да досум деп айтты. Юрагабызда мына чыгармачылыкта 70-нчи жылдардан кийин келип, досум сөнгө чейин да Кызылгүл деген топту түптөп үзөңгүлөш болуп чогуу жүрүп калдыңыздар. Анда жаш жигит, жаш кыздар болсоңуздар керек эле. Ооба. Таанышкан учурлар, кызыктуу күндөр бизге эң бир тарых болуп калды да. Бир эстеп айтып берсеңиз уруксат болсо. Чыңгыз туура айттың, жап-жаш эле болчу. Ошондой төрөлмөк болот бизди. Гүлшайырды сыртынан тышкары заочный деп коёт го. Биринчи таанышкам ушул кыз келиндер пединститутун жетекчиси Эркин Курманов менен дос болчубуз. Чакырып калды. Кабинетине бардык. Шола деген ансамбль кыздар чыгып Гүлшайыр айтып кеткендей, девчатаны мен Москвада служба өткөндө ошолор менен жакыныраак болуп калгам. Анан бизде да ошондой кыздар чыгабы. О, мына чыгып афишасын көрсөттү, Гүлшайырдын сүрөтүн. Мен барабан кесиптешпизда. Ал кезде барабан ойноп калгам. Мына 40'tan ашты, канча эсептелекмин жылдан бери Гүлшайыр менен бир туугандай болуп жүрөбүз. Кесиптешпиз, досторубуз. Албетте, жаш болгондон кийин сахнада ойногон кыздар он эсе жакшы көрүнөт да. Таңыр ошондой эле Гүлшайырды алып албай. Эми айтасыңбы сен? Түштөн кийин болсо да эми. Ой Кудай ата, кайда элең мындан көп жылдар мурда. Азыр Гүлшайыр эже айтып атат өзү. Мен артист болгонума атам каршы болуп 2 жыл сүйлөшпөй жүрдү деп. Анан айтып кетсе, анан ал сас келгенсе орусука тийип алса да. Өмүр бою сүйлөшпөй калмак дейсиз. Атасы өмүр бою сүйлөбөй коймок. Ошондо Абдылда Совет Кыргызстанбы эсимде жок, мындай партиянын гезиттерине чоң макала чыккан. Досум Үсөндүн балдары Кыз Бурактын кыздарына үйлөнгөн атышат депчи. Ошондо чыкылдатып, анан чын эле элдер чын көрүп, чын көрүп мен бир нерсени айтып берейин. Шопур экөөбүз Краснодарга учуп баратабыз. Жаңы автобус алабыз досум Үсөнгө депчи. Анан эмнеси болуп кетти билбейм, Ростов-на-Дону деген шаарга конуп калдык. Жарым саатыңар бар деп чыккыла. Анан аэропорттун ичине кирсем эле Берчим ага 1.5 кашык музыка дегендер кыргызча чыгып атат. Чуркап барып эле көтөрүлсөм мындай көп креслолор турат, элдин баары отурат, илинген телевизор Кыз Бурак ушул жерден ырдап атат. Жарым кашык музыка депчи. Жетин албай чуркап барып биринчи ирядта орун бар экен, отурдум да, анан отуруп жыргап атам, элдин баары ушунчалык көрүп атат да эми. Жакшы ырдап атса, кыздар, сулуу кыздар болсо, анан мен кантип мактанам менин досторум, мени эч ким тааныбайт. Тияктан анан отуруп биякты карайм, биякты карайм. Жалаң орустар. Ошондо чоң сыймык болду да, ушундай айткан. Бирок Гүлшайырдын кыйындыгы мен Темир Мырзайым десем болот. Ошондо кармаган тартиби биз да суктанчыбыз. Мен сыймыктанам сен досуң депчи. Рахмат. Сыймыктанам. Көп жетишкендикке жеттиң, бирок ойлойм да, Кыргыз Республикасынын эл баатыры намына татыктуусуң. Ой. Татыктуусуң. Айтканыңыз. Кол чаап кошолуң ишинде. Рахмат. Сизге рахмат. Азыр мен ушул сөзгө зейин Абдылда байкея бергим келип атат. Абдылда агай, чынында эле мына ушундай темир айым деп атат. Бардык жактан күчтүү деп атат, бардык жактан таланттуу деп атат. Ушундай айым ыйлап келчү эле сизге. Эмне себептен ыйлап келчү эле? Алдында образына айтылган сөз, бирок баягындай коллектив көргөн адам катары нерсе болчу да. Анан темир эмне деп атасыз? Темир айым деп эле. Темир айым. Темир айымы жок, темир катын деп эле коюшту. Тиги 86-87 жылдары азыркы Ырысбай Абдыкадыров атындагы филармонияга жанагы эже башкарып жүргөн булакка чейин. Анда жөн эле Ош филармониясы эле ошондо жаңы ачылып, анан Ошто филармонияда иштегенден баштап, анан жакындан таанып, жакындан билип,
анын жакындан аралашып далай концерттерди чогу өткөрүп калдык. Бишкекте, Ошто, Кыз Бурактын концерттерин мен көп алып барып калдым. Байтан бери эже жөнүндө баягындай темир аял, темир айым, темир деп аргандай тартиптерди айтып атабыз. Бул негизинен ошондой керек. Мен мына азыр Кыз Буракка 50 жылга жакындап калды деп атасызбы? Мен сахнада жүргөнүмө 40 жыл болот, быйыл туптуура болуп аяктап атат. Бир топ узак өмүр сүрүш өтө кыйын. Бирөөнү катура курушуп койсоң, мындай айтып койсоң, тескери басып алып кетип калган нерселер болот да. Ошон үчүн эмгеги зор. Анан мынакей ортодо ушинтип 70ке чыгып калган экенсиз. 70 жылдыңыз кут болсун. Ден соолукта болуңуз, иштериңизде ийгиликтер болсун. 80 жылдык, 90 жылдык өткөрүңүз. Ошо сиздин 90 жылдыгыңызда дагы катышалы, 100 жылдыгыңызда да катышалы керек болсо. Анан жок, сиздин 100 жылдыгыңыз өтүп атканда мен Кудай буйурса катышам. Анан мен өткөрүп атканда сиз болбосоңуз керек. Мен Гүлнар аларга айтып коюп кетем. Барып катышып калам мен атыма деп. Ага жеткирсин айтып. Ошого жеткирсин. Ага ошого жака жеткенде ишин кылса, мен этиңизди, эмгегиңизди кыргыз маданиятында, анын ичинде кыргыз эстрадасында айтып бүткүс опол тоодо эмгегиңиз бар. Аны биз эле эмес, жандап жүргөн, кошо жүргөн биз эле эмес, бүтүндөй кыргыз эли күбө. Рахмат. Бар болуңуз. Бапкопко көп кызыкпаң, болду. Точка деген. Жанды ошо кийге аттырат деген кыргызда сөз бар го. Анан сары мына достордун арасынан сол жакта отурган Нуржан эчекем курбу катары тээ бала кезинен тааныган инсан катары балким коноктор айтпаган жактарын сиз толуктап беребиз. Эми Гүлшайырдын ошол окуп жүргөндө кездеги балалык кезин, жаш кезин айтсам, Гүлшайыр өзүнчө эле шаң, күлкү, шат Гүлшайыр жүргөн жер ушундай эле. Эмнени болсо эле уюштура калчу. Тегини да уюштурчу, муну да уюштурчу. Гүлшайыр жүрбөгөн жер жок. Бир күн карасаң эле спорт площадкасында кыйкырып эле жүрөт. Жанакы биз анда ручной мяч деп койчубуз, гандбол. Ошонун деген капитан командасы эле. Кыздардын сазайын берип топто салбагандарын. Бир карасаң эле вокалдырдап жүрөт. Бир карасаң эле хордордап жүрөт. Анан ошонтип жүрөт, анан жанагы эстрадалык ансамбльди түзүп кеткен. Жакшы бир эстен кеткис бир окуяны айтып берейин. Биз анда пахтага барчубуз. Сентябрда барганда эле бизди пахтага айдачу. Поезд менен ушундай шатыра-шатман түшүп алып, биздин кыздар Араван районуна барчубуз. Барганда эле баягы Гүлшайырды ошо жерден эле элдин баарын колуна алчу. Тегеректеп бүт өзбектер болчу. Өзбек кыздар Гүлшайыр апа деп эле тегерегинде анан ай силерди тойгусаң. Кечинде эле пловдун сонун түрлөрүн, айва кошулган плов, анар кошулган пловду көтөрүп жетип келет, анан эле жыргап калабыз. Анан баягы пахтаны биз тере албайбыз да. Оштун кыздары 100 килограммдан 80 килограммдан пахтаны терип, андан да ошол этекти баштарына коюп алып көтөрүп барышат. Анан шаардык бир кызыбыз бар эле орусча сүйлөчү, кыргызча да билчү эмес, Дамирачы. Эчтеке тере албайт, 10 килограммга да жеткире албайт. Биз да 30-40 килограмм теребиз да. Анан ыйлайт, пахтабыздан чогултуп берели эми деп пул чыгат. Биздики да толбой атпайбы план деп кыздар чыгат. Анан бир күн айтты, мен азыр кылам, сеникин бүгүн деген 100 килограмм кылам деди. Эмне кылат болду экен деп турсак эле. Арабызда бир кичинекей кыз бар, Бүзураны Беркел деп туруп анан этекке салып тегерегин пахта менен ороп туруп анан эптеп дем алып тургунуң 10 мүнөт чыдагының бул жерден дем аласың деп туруп мындай үйүлгөн пахтанын үстүнө жигиттер тарасага тарткандай төгүптөр үстүнөн төгөт да.
Tarasağa барып, Тарасага эле 67 килограмм болду. Кичине кегиз болчу иш. Ой-ой деп алганан тиги тамашалашып тиги немелер дагы ба, Таразачылар да бул шаардык кыз укмуш терген турбайды. Жүрөгү түшүп атат. Үстүн алып барып чыгып туруп эле кое берсе кыз тоголонуп-тоголонуп бар эле жерге түшүп калып атпай. Кыраң атты күлкү. Ушинтип эле Гүлшайырдын жүргөн жери ушундай күлкү болчу. Өзбекче укмуш сүйлөчү эле. Анан колхозный рынок деген бар эле, ош базары жок. 5-6 өзбек дүнгандар отуруп жашылча жемиш сатат. Өзбекче сүйлөп, мунун пышкан эмес, муну чийки, муну түтүнгө ушырыптырсың деп атыл бекер алып эле жыгап жүрөт. Ушундай күндөрүбүз абдан көп өткөн. Бардык жагынан жакшы болчу да, активист. Эч кимге жаман сөзү жок. Шаттыра эле жүргүлө деп эле анан көп немесин айтпай атам. Тиги Абдылдадай куудул болсом айтып жакшы демет эт. Таарынат айтып салса. Күлкүлүү окуяларын, э? Тигин муну айтайынбы деп жыпар айтып атат. Жок, аны айтпагыла деп атат. Анда жыпар эжем толуктай токшойт анда, э? Рахмат. Рахмат эжем. Байдан бери Чыңгыз, байдан бери айтып атпайсызбы? Кыз кезиңиздерде чогуу жүрүп анан тигин айт, муну айтпа деген неме болбойт? Бизде бардыгын ачык айтыш керек. Аны айта бер. Айта бер келе. 70'ке чыккандан кийин жашыра турган эч нерсе калбайт. Айта бер. Айтыла бериш керек да. Жыпар эжебиз курбу катары атайын Чолпон атадан бүгүнкү биздин бенефис программабызга келди. Куш келдиңиз. Азыр эле мынакей Нуржан эжекем айткандай, эми сиз калганын, сырдын баарын сиз төгөт окшойсуз эми. Айтылбай тургандын баарын Абдылла айткандай. Анан жанатан бери эжем, мен ошону айтайынбы? Мен билем, менден сурагыла, менден жакшы сурагыла деп атат. Эми берүүгө чейин ооз басырып кылып койсок болот эле, ага жетишпей калыптырбыз эми айтып. Айта бериңиз эже, андагы балдар уже өлгөн болуш керек. Жарымы жок деген. Болсо деле кемпир чал болуп. Болсо деле бири бирин тааныбай калды деген. Анда ушул Гүлшайырдын ушундай жашынакай кечесинде, бенефис кечесинде отурганыбызга өтө кубанычтуубуз. Биздин да курсташтарыбыз көрүп атса керек. Анан ушул Гүлшайырдын экөөбүздүн достугубуз 72-жылы июлда башталган да. Себеби ошондо Жээнбекке биз тапшырып, Маяковский атындагы кыз келиндер институтуна тапшырып, анан мен баягы приказ чыгат да, окубай ким өттү, өткөн жок деген список турат да. Анан мен бир жакта эле турам да, ушу өтпөй эле калдым болуш керек мен. Ал Гүлшайыр эч аг эле астына кирип кетиптир. Кирип кетип, ошо жерден карап эле бир маал эле чыкты, жадырап жайнап, Жыпар деп кыйкырып эле, ии десем, ай сен өтүптүрсүң, Ибраева Жыпарсыңбы дейт, о десем, мен биринчи номер. Сен экинчи номер болуп өтүптүрсүң дейт. Келип эле мени кучактап калды. Мен муну кучактадым. Анан ушунчалык экөөбүз жыргадык. Достугубуз ошондон бери ушул күнгө чейин жакшынакай улуланып келатат. Мен Гүлшайырды өтө сырларын жакшы билем, характерин жакшы билем. Экөөбүздүн характерибиз окшошуп кетет. Бул экөөбүз студент кезде бизде жалаң кыздар окуйт да. Кыздар окуйт анан баягы түн ичинде союз кезинде түн ичинде автобустар түнкү рейс менен кечичү эмес беле түнкү 12'де түшүп анан 6'да жетип калышчу да например ак талаага же ошко же ат башыга анан баягы түнкү 12'де ал кезде Руслан деген бир бандит чыккан да билбейбиз да Руслан деп эле коркуп жүрөбүз ошол кезде деле бандиттер болчу коркуп жүрөбүз да анан кыздар эми кантип кетебиз эми кантип автовокзалга жетебиз дешет анан Гүлшайыр экөөбүз жигиттерибизден алдырдык костюмдарды кепкаларды алдырдык ал кезде шляпа аны алдырдык алдырып туруп анан чачты үйдө байлап шляпа кийип костюмдарды кийип анан эркектин туфлилерин алдырдык аларды кийип туруп анан экөөбүздү жерге кичине мурдуттардан коюп туруп анан көчөгө чыгабыз баягы кыздарды ээрчитип алып эчтол ал кезде неме троллейбустарда жүрбөй калат да ошондо Жээнбектен тейт западный авто жок эски автовокзал эски автовокзалга чейин жөө пешком бар көчөдөн пешком бар узатып автобусга салып анан кайра келчүбүз анан береки баратканда баягы эркектиги булар ой келатат деп коркот да кыз анан биз ышкырып туруп эй ким келатат деп мужской голос менен кана келип көрсүнчү деп ушинтсек балким биз чын эле эркек окшошпузбу же биздин голосубузду момундай чыгаргандан коркушту унчукпай унчук тынч барып тынч келчүбүз да анан ошол кыздар
Güşayır Ökoyüzge ışınday ıslığı evine gittim. İptip çetkirip salıyor gülü için gelgende sizlerdik. Kafeye girgizem. Deo anan gel, anan kafeye girgizce. Alda biz misken de özünce. Oşol gün bugün bolgonda bunlar toşuna kamalmağı. Эмесе сахнага Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлнур Сатылган эжекесинин аткаруусунда оону Гүлшар Садыбакасовага таандык Курдаш кыздар аттуу чыгарманы чогуу калып Майра Нукманаева. Болуп атса. Тилекке каршы жанагы балдар кетип калды деп атасың, э? О дүйнөгө. Өтүксүпө. Мен айтып атам о. Бабкопко көп кызыкпаңыз. Буга ишенич жок. Азыраак көз каш кагып койсоңуз, орус оюндагысын кылат. Ошондуктан мен да сөздүн жыйынтыгын да айтып коеюн. Гүлшай, тоюң кут болсун. Рахмат. Көп жаша досум. Чыгармачылык ийгилик дагы эле. Рахмат. Абдулланын айтканын эле кошулам. 80-90
100 жылдыкка деле барып түгөл бололу. Берсе, рахмат. Баарыбыз тең ушул. Буларда аппетит күчтүү экен. Ошол аппетит мишти бол баарыбыз эле тилеп атабыз, ошол курамда бололу депчи. Расул Маматкулов агайыбыз отурат. Кайсыл тойго барба, ушул инсандын ырлары жаңырат деп. А бирок мен ойлойм, сиз дагы сонун бир окуяларды айтып берет болушуңуз керек Гүлшайра эже менен байланыштуу. Кош келиңиз программабызга. Гүлшайра эже менен таанышканымды айтып берейин, эже. Ооба. Түштүгүмө түгөнбөгөн ырдести деген бир сонун фестиваль уюштуруучу эле эжем. Ошол фестивалга биринчи жолу барганбыз. Ал убакта биз кайсы поколение деп коебуз билбейм, ушу орто муун деп коебуз. Орто муун. Мен, Алина популярный эле ал убакта, Айчүрөк, Бек, Динара. Динара барат эле. Ошол фестивалга барганда бир шундай сонун атмосфера эле да оштачу. Ошто шундай сонун атмосфера ушул стадионда чыгып урдасаң элдин да мүнөзү деле бир аз башкачалак. Ошол концерттен Гүлшайра эже менен тааныштым. Анан экөөбүз сураштырып алып мен эжем болуп чыкты. Азыр деле жакын эжем. Гүлшайра эженин эмгеги эми азыр айтып келсе мына улуумундар юракалар айтып атат го аябай эбегейсиз ушу эмгегиңиз азыр бааланып атат. Кудайым бирсе дагы баалана берсин. Чын ден соолук сизге. Жакында эле дүйнөлүк сулуулук сынагынан жеңишке ээ болуп, Кыргызстандын атагын далайга тааныткан Расул кызы Айгеринин аткаруусунда мына ошол Гүлшайр эжекебиздин обонуна жаралган Келчи келчи деп аталган музыкалык композициядан бирге рахат алабыз. Чыпканган булут боз, келчи келчи көңүлдө.
Дагы бир сөз ээси бул жерде биз баарыбыз жакшы көргөн, анан эң башкысы ушунчалык таланттуу Гүлнар Сатылганова экебиз. Гүлнар эжем, сизге сөз кезеги. Сиз да Гүлшара эжемдин катуу тартибин көрүп калдыңызбы? Мындай сахна сыртында талаптарын байкап калдыңызбы? Же андай эмеспи? Саламатсыздарбы? Дагы бир жолу ардактуу телекөрүүчүлөр, ардактуу коллегалар, эжекелер. Эми мен негизи чыгармачылыгымды баштагандан баштап Гүлшара эже менен таанышканбыз 86 жылы. Мен анда Минкыял эстрадалык токтоолдагы Минкыял ансамблинин солистка болчумун. Анан 3 ай репетиция кылып, анан ош жакка гастрольго чыгып, Нокенден таанышып калдык Гүлшара эжекем менен. Анан Гүлшара эженин кыздары менен, ошо кыз бурактын кыздары менен бир комнатада жатып калдым мен. Анан ошолордон эле угам да, Гүлшара эже өлтүрөт, Гүлшара эже урушат. Кабагымдай настроениясы жакшы экен, жаман бекен деп эле угуп аттым да 2-3 күн. Анан бир күн эле ошол жака биз концерт коюп барып калганбыз да. Анан Гүлшара эже чакырып атат дедим мен, кыздар келипчи, аябай жүрөгүм чотот. Кандай эже? Эми Гүлшара эжени бала кезде телевизордон көрүп суктанчыбыз. И сонун ошол жанагы тарелканы ууруганда тарелка түшүп кеткен эмени көргөм да. Эпизодду көргөм да ошол бир концерттен телевизордон. Анан баягы өзүн телевизордон көрүп атын угуп жүрүп, анан Гүлшара эже сени чакырып атат. Сүйлөшөт экен десе аябай жүрөгүм чыгып, аябай ошондо эле сүрдүү болчу. Ошондо эле кыздарды аябай катуу кармап, аябай катуу тарбиялап жүрчү экен да. Анан аябай коркуп атам, анан бардым. Анан барсам ошо көрсө биздин концертти эже көрүп, менин ырдаганым угуп, анан ушул биздин ансамблге келесиңби, жакшы ырдайт экенсиң, таланттуу экенсиң деп калды. Мен ал кезде жаңы эле Минкыял ансамбль менен 3 ай репетиция кылып, жаңы эле гастрольго чыккандыктан бара албасым да айттым эжеге. Ошондон бери таанышпыз эже менен. Мен үчүн бул дагы бир чоң нерсе болгон ошол кездечи. Анан ошол күндөн баштап тааныш болуп калдык. Андан кийин Гүлшара эженин көп Гүлшара эже менен чогуу көп концерттерде, иш чараларда катышып жүрдүк. Албетте биз Гүлшара эжедей бололу деп Гүлшара эженин артынан өсүп келаттык. Ошол кезде эле тартипти, ошол баягы тартип бар жерде өсүү болот дегендей. Чындыгында ошол кыргыз эстрадасында, кыргыз искусствосунда эжекебиздин салымы абдан чоң, себеби Кыргызстанда эң биринчилерден болуп ошол кыздардан түзүлгөн кыз бурак тобунун эле ушундай бир жакшы тарыхы бар. Себеби эжекем ошол топту түптөп, анын артынан канча деген кыздарды тарбиялап, биз дагы ошо тарбияланып келип жатабыз. Абдан кубанычтамын эжеке, өмүрүңүз узун болсун. Сизге бекем ден соолук, аманчылык каалайм. Дагы болсо, дагы көп кыздарды тарбиялайсыз. Буюрса өмүрүңүз узун болсун. Ушул жакшы күндөрдө ушинтип жакын адамдарыңыз менен жакшы күндөрдү чогуу өткөрүп жүрө берейлик. Рахмат. Ошол бүгүнкү кечиңиз кут болсун. Рахмат. Баарыңыздарга рахмат. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрөрмандар, Гүлшара эжекебиздин бир тууган сиңдиси Гүлайым эжекебиз отурат. Мынакей эжени көрүп сиңдесет деген кыргыздын жакшы сөзү бар. Эже катары кандай, бир тууган катары кандай, көч башы катары кандай, биз билбеген балким сырлары бардыр. Биз айтып атабыз, мына кыз бурактын жетекчиси катары, бир армиянын башчысы, аскер башы катары кармаган кызды депчи. А үйдө кандай бир тууганчы? Биз үйдө 11 тууган чоңойдук. 11 тууганын эң чоң эжем, көч башыбыз. Эже дагы болду, бизге ага дагы болду, командир дагы болду. Бар жоктон биз ушул эжемди карап өстүк да бүтчү. Ата энебиз мугалим болгон үчүн саартан кечке чейин мектепте болот. Анан эжем эшиктеги жумуштарды жасайт эле, үйдүн ичине кирбейт эле. Окууду бүткөндө деле бизди катар ата энебиз эжеме повестка берип отправка кылгандай эле жөнөтөт эле окууга. Баардыгыбызды бүт эжем окутуп колдоп деме кылып бүт баарыбыз окуганбыз, билим алганбыз. Анан ушу кичинесинен эле бул тың эле. Мектепте окуп жүргөндө эле соода кылчу эле. Биздин огородубузда баары жок бар эле да, биз ышат эле алма, өрүк, гилас, шапталы. Кечинде даярдап челекке деме кылып, капкагын жаап, чөп менен жаап коюп, сабакта танаписти сатып акча кылчу эле. Бизнес жөнүндө да кенен сүйлөшөбүз го, буюрса. Бөтөлкө сатып баштагам деп интервьюларынан окуп калдык. Жумуртка алып, Кызылкыяга барып сатып, продукта кылып келет эле. Колдон келет эле да баары жок. Майрамда баарыбыз эрчитип ойнотконду алып барат эле. Ал барып ойнотуп,
киноға да киргизип, кинода көріп келген күспейт етет елек та. Сондай жетішет еле, бары жоқтым. Мектепте спорт қо, күржоқтың бардығына қатышат еле. Жүгіріш, секіріш, айрықша баскетбол. Кечінде келет еле, анан атам еле, жинек еле ұрышып, қана қызың қаяқта, қызың жоқ қо деп апам дұрышып деме қыла берді еле. Футбол ойнап балдар менен кадимкиде? Балдарга командир эле. Айылдын балдарынын бүт командири ушул эле. Пистолет жаса берет эле, автомат жаса берет эле, анан буттарга лыжа жаса берет эле кышында. Баарын аркасынан эчтип алып, анан ушу көчөдө жүрө берет эле командир болуп. Лидердик мүнөз ошондой эле бар турбайбы өзүңүздө? Ооба, ошондой эле бар эле. Бизге мугалим да болот эле. Биздин үйдү айылдын башында каналыбыз бар эле. Каналдын жанында бүт жаштарды, балдарды, кыздарды топтоп алып концерт коет эле. Ошо жерде чогулуп концерт көрөт эле. Ошондо эле көрсө бар экен. Ошондо эле баштаган экен да демек э. Анан төлкө эркек кишинин ролун аткарат эле. Дарактын үстүнө этаж кылып үй салып берет эле. Биз кийген бутубуздагы тапчыкабызга жыгачтан каблук кагып берет эле мук мененчи. Анан ошону кийип алып анан басат болчубуз. Кроваттын тактасын алып таштап автобус жасайт эле. Анан автобусга отургузуп бизди чыккыла деп заставит этип укпасак урушуп отургузуп анан служебный местосуга чейин жасайт эле. Кагаздан билет жасап анан билет сатып берет эле. Ушундай ушу биз ушундай болуп чоңойгонбуз да. Сонун оюндар болчу экен э азыркы байкап көрсөк. Шаарда эмнени көрсөм ошону айылга алып келчү экенмин да азыр ойлосом. Анан мал каназ мал сарайдан чыкпайт эле. Атканы ансамбли деп ошо жерде ушу челек, кабак, тажиктерди коюп алып эле ошо жерде жана мына жыргал бегиним бергинилерим кирип алышып эле анан баардыгы тарак турак тарак турак деп эле ушу ойношуп неме кылып ырдап отура берет. Кечинде анан айда атам айдап анан алып чыкчу эле да. Эжекебиздин бир тууганы Гүлмира Эргешова. Анда Гүлмира эжеке сизге сөз кезеги. Мына ошол маалдагы баягы алгачкы курам дегенде кыз бурактагы алгачкы курам болобу, кийинки курам болобу баардыгында тең катуу тартип экенин билебиз. Ошо катуу тартиптин кесепетинен кандай ийгиликтерге жетиштиңиздер? Бул биринчиден, анан экинчиден Гүлшайра эжекебизден кандай сапаттарды сиз ала алдыңыз? Рахмат. Эжемдин албетте ошол катуу тартиби, бул немистерден да өтүп кеткен тартиби бул көп ийгиликтерди жаратты да. Антпесе биз жалаң кыздарбыз, болгондо да ар бир үйдөгү эрки кыздарбыз. Анан бирденке бир мүчүлүштүктөр иш кетет, чыгармачылык иште, концерт учурунда, гастроль учурунда. Анан эле сразу эле мага менден башта урушат. Бая бей своих, чтоб чужие боялись деп коет орустар. Албетте бул эжемдин эмгегин өтө чоң эмгек. Бул канча кыз келип кетти, алардын баардыгын бул чыгармачылыкка көндүрүш. Эми илгери бизде факультет болгон эмес, дагы эстрадалык жанрды үйрөткөнчү. Анан эжем ошо баарын эле өзү үйрөтчү, анан жардамчы кылып Нургаза экен бар, Эргешев, Жыргалбек мына отурат, ал иним. Булар жардамдашчу, бул кыздарды инструментке үйрөтүп неметкенге. Чыгармачылыкта бул адамдын бактылуу кылган жагы бар. Анан ошол эле учурда адамга баягы тез бактысыздык болгон учурлар болот да. Эжемдин башынан барчок өттү. 7 жаштан 70 жашка чейин эл келчү да биздин концертке. Азыркы учурда кичине бөлүнүп калды. Байкасаңар жаштардын концертине жаштар келет. Жок, биз ойноп жүргөн учурда эжем мына бизде жанды ойнотуп, жанды урдатып, тарбиялап элге концерт менен биз гастролго да аябай көп чыгып калдык э Гүлнара. Мыналар билишет жаштар. Ошол учурларда дагы биздин эмгегибиз, мына эжемдин тартиби гана ушундай жакшы ийгиликтерди алып келгенге жардам берди да. Анан биз ошо союз маалында эже жаштар комсомол сыйлыгын лауреаттыгын алдык. Биздин ансамбль Алтын Ортолук деп коет эжем өзү биздин топту ортодогу топ. Элдик коллектив деген бир жакшы наам алдык. Ошо аябай сонун күндөр өткөн. Чоң рахмат, сонун. Анан эми мына ошол кыз бурактоонун азыр дагы бир солисткасына мен сөз кезегин бергим келип турат, Гүлнара Калдарова. Гүлнара, мен ойлойм ушул бир гана сахнада эмес, сахнадан сырткары дагы аябай катуу тартип коюлат. Үй тиричилигине дагы кыздар тың болуш керек деген талап коюлат дейт, ошол чынбы? Албетте, бул кыз бурактоо чоң мектеп деп айтат элем. Себеби дегенде кыз бурактоону мен өзүм келгенде бир гана сахна эмес, мындай үй турмушуна дагы көп нерселерди үйрөндүм да.
мисалы үйгө келгенде, мисалы концертке чейин сөз түрдө ушул группадагы коллективге тамак бышырчубуз. Эгер тамакты эгер жаман жасап калсак, таяк чечебиз. Мисалы мен бир эле бир кызыктуу нерсени айтып берейин. Гүлшайыр эже залда отурат да чай ичипчи. Анан тамакты ким дежурный болсо, тамакты чайды алып кирет да Гүлшайыр эжегечи. Анан тамакты алып киребиз. Анан алып киргенде Гүлбей алып кирсек, кайра чыгарчу да. Гүлүп алып кир депчи. Дүйнөлүк деңгээлде талаптар экен да. Үйгө конок келсе, сен Гүлбей тамак берсең, сен тамак бергениң окшошпойт. Сен канчалык гүлүп чайнап тамак берсең, ошончо коноктун да көңүлү ачылат деп, тамак бергенде дагы сахнага чыккандай кылып биз гүлүп чайнап тамак берчүбүз да. Кайра кир депчи, кайра чык. Мен бир жолу уже настроением жок беле Гүлбей тамак алып кирдим да. Алып кирсем чык деди, мага күлүп кирген. Мен мындай кабаңды салып кирген тамакты жебейм деп айтты да. Кайра тамакты алып кирдим, кайра чык деди. Бир 15-20 жолу кирип чыктым да. Анан ошондон кийин күлүп берчү болуп калдым тамакты. 15 жолу кирген тамактын баары мустап, э? Үйрөнсүн дейсиң да. Кыз бала болгондон кийин кыздардын, билбейм, өзүм эле инициативам менен ошондой кылганмын да. Кыздар болгондон кийин мырдап эле жыргай бербей, турмушка да үйрөнсүн, эртең барган жерде бактылуу болсун дейсиң да. Даже мындай деп айтат элем, ай, турмушка чыккандан кийин 5 жыл оозуңар дудук, кулагыңар кар, көзүңөр көрбөс эч нерсени. Анан кийин эртең менен чыгып баратканда жолдошуңар маңдайынан өөп узаткыла. Кечинде келгенде маңдайынан өөп тосуп алгыла дейт элем. Э? Ооба. Мына ушинтип тарбияладым. Азыр ушул Гүлшайыр эженин тарбиясы мына турмушта дагы өтө-өтө чоң жардам берди да, мисалы. Мына азыркыга чейин мына бүгүн сахнада Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти. Болсун, болсун. Сизге таазим дайыма. Кыз бырактуу жөн эле эстрадалык тоо эмес, кыздардын армиясы болгон экен деген. Ооба, армия чын эле. Ырыс эжеге сөз кезегин. Ырыс Жомарт эжекебиз да биздин катарыбызда отурат. Сиңдиси катары чыгармачылык чогуу иштешкен, эмне деп коёбуз, партнер деп коёбу, кандай болот? Өнөктөш. Кызматташ катары Гүлшайыр эжекебизди кайсыл жагынан тааныдыңыз? Анан балким ошол кызматташкан учурда элчикем айткандай бир кызыктуу учурлар болсо, бир элдин көңүлүн көтөргөнгө айтып берсеңиз сонун болот. Микрофон сиздики. Микрофон сиздики. Ошол Гүлшайыр эженин ушу акыркы тасмасы Эшпай аттуу комедия болду. Ушунчалык жакшы мындай элге жеткиликтүү ойноп бергени баарыбызга маалым болду да. Ошондуктан Гүлшайыр эже бир гана ушу эстрада чөйрөсүндө эмес, кино тасмаларга тартылып, кыргыз киносунун тарыхында дагы орду чоң деп айтмакчыбыз. Ошо жакында Кудай буюрса тартыла турган тасмаларга да чакырабыз сизди. Ошол белгилүү режиссерлордун тасмаларына тартылып, мына азыр кадимкидей эле кыргыз киносунда дагы чоң орду бар десем жаңылышпайм. Ийгилик андан кийин ушу Гүлшайыр эженин ушунчалык биз менен чогуу жүргөндөгү, съемка учурундагы, бизге таалим тарбия бергендиги, жакшы сөздөрү, кылдаттыгы, мамилеси менен биз ушунчалык сыйыбызга ээсиз. Сизге ден соолук Гүлшайыр эже, чыгармачылык ийгиликтерди кааламакчыбыз. Рахмат. Рахмат. Мына ушу бала чакта аткана ансамбль түзүлгөн болчу биздин үйдө деп. Анда ошол ансамблге да катышып, күү болуп калгандардын катарында Гүлшайыр эжебиздин иниси Жыргал Эргешев. Жыргал байке, сизге сөз кезеги. Эми мен кичинекейимден эле 3-чү классымда келгенмин эжем колуна. Анан баласындай болуп эле чоңойдум да. Мына тартиптин катуулугу бизге дагы тийген, эжекем келип айтып кетейин. Жана Гүлнара айтып кеткендей, сахнага 10 жолу чыгарып 10 жолу киргизгендей бизге дагы ошо микрофондун эле шунурун 10 жолу чогултуп, 10 жолу кайра улап, куратып ошентип үйрөткөн. Ошо бар болуңуз эже. Сиздин салымыңыз өтө чоң эстрада дүйнөсүнө, музыка чөйрөсүнө, элиңиз элге журтка кылган. Мен тайманбай айтсам деле болот да бул. Биз Кыргызстандын республиканын жүзү болуп калды деп элечи, кыз бырактычы. Достояние республикадай да. Буюрса дагы кыз бырак көпкө көпкө далайга далайга. Аты сөз алынат, э? Окуучуларым деп калды. Баягы көчтүн башка каякка барса этеги ошол жакка барат дегендей, артынан жалаң эле кыздарды тарбиялай бербей, балдарга да эпкине тийгени бар. Лутфилла биздин чыгармачыл кесиптешибиз катары
ustatıңыз жөнүндө эмне айтасыз? Гүлшайыр эженин темирдей тартиби күчтүү болгону үчүн ушундай чоң ийгиликтерди жараткан команда пайда болду деп ойлойм. Анан жакынкы күндөрү дагы биздин башыбызга бир мындай мен ден соолугум начар болуп үмүт кылганда эже келгенде кадимкидей дух пайда болду. Эженин ушул сапаты дагы жакшы баягы кол тең карап, тең колдоп турган тарабы. Рахмат сизге. Анда ошо кыз бирокта жүрүп эле курсак салган экен да Лүсфила балаңыз, э? Ал эми азыр сөз кезегин сүйүктүү кызы жана сен ырдап баарыбызды ыйлаттың го бир сыйра бул жерден. Эми баардыгы тең катуу тартып жөнүндө айтып атат, анан бирок билбейм мен баары бир өзүнүн кызына келгенде энелик мээрим башкача болобу деп ойлойм да. Мүмкүн андай эмес. Ошон үчүн апа катары Гүлшайыр эже кандай адам? Негизи мен эң бактылуу кызмын деп ойлойм. Ушул жерде баарыңыздар азыр апа менен сыймыктанып мактадыңыздар. Ошол менин апам экенин аябай андан дагы эки эсе сыймыктанып жатам, ыйлагым келип кетти. Бая сиздей апам бар экенине Кудайга чексиз шүгүр айтам. Мен сизди жакшы көрөм. Чыныгы мээримдүү эне. Мага ата ордуна ата, апа ордуна апа болуп ушундай даражага жеткизгенине апам рахмат айтам. Бар болуңуз, өмүрүңүз узун болсун. Сизге да ден соолук, чыгармачылыкты каалайбыз. Формат мырзага микрофон берелим. Ошо рахмат агыр жолу, чын жүрөгүмдөн биринчиден куттуктайм. Негизи Гүлшайыр эжекен ошо кызы бирок тоо менен көп байланыштырышат. Бирок мен бүтүндөй бир ушу кыргыз музыкасына, анын ичинде кыргыз заманбап музыкасына, кыргыз эстрадасы менен түздөн-түз байланыштыргым келет. Себеби Гүлшайыр эжекенин ушул кыргыз музыкасына салган салымы зор. Муну эч кимибиз тана албайбыз. Бүгүнкү күндөгү азыркы заманыбыздын залкары катары баардыгыбыз тааныйбыз. Гүлшайыр эжекенин жүргөнү, арабызда жүргөнү биз үчүн чоң караан, биз үчүн чоң күч, чоң кубат. Арабызда дайыма аман жүрүңүз. Сиз менен замандаш болгонуңузга сыймыктанабыз. Сиздин этеңизди кармаганыбыз биз үчүн чоң сыймык жетишкендик. Дагы бир жолу сизге чын ден соолук каалайм. Оорубаңыз. Дөөлөт каалайм, бар болуңуз. Арабызда дайыма алкышта аман жүрүңүз. Анда жагымдуу дуэтке кезек берели. Гүлшайыр эжекебиздин обонуна жаралган сизге деп аталган музыкалык композицияны Урмат жана Нейлан аткарсын деп каалайм. Сизге урматым, үмүтүм да сизде кымбатым. Жан адамга айтпас сырымды, сизге ыра көрүп ырдадым. Табыштадым сизге барысын, сиз таптыңыз жүрөк дарысын. Сизге буйрук менин бактымды, сөздөрүмдүн кызыр дарысын. Арнадым ушул түнүмдү, түнүм эмес күндүз күнүмдү. Тагдырымдын буйругу экен, сизге багыштадым сүйүмдү. Сизге арнадым ушул түнүмдү, түнүм эмес күндүз күнүмдү. Тагдырымдын буйругу экен, сизге багыштадым сүйүмдү.
кайын турат өзүң жок, андагы айткан сөзүң жок. Арзыган жарга кошпогон, эс сүйүү сенин көзүң жок. Эс сүйүү сенин көзүң жок. Чоң рахмат, чоң рахмат, урматтуу кесиптештер, замандаштар, эжелер, сиңдилер, агалар, бүгүн келип ушул мен жөнүндө тартылган бенефиске катышып, өзүңөрдүн жакшынакай ойлоруңарды, эскерүүлөрдү айтып, кайра мени бир жашартып, жүрөгүмдүтүп эле ушундай бир шанга бөлөгөнүңөр үчүн чоң ыраазычылык. Баарыңардын ишиңерде ийгилик болсун, ден соолугуңар бекем болсун, ар дайым чыгармачылыктын үстүндө, ийгиликтердин үстүндө жүрө бериңиздер. Урматтуу кыргыз калкым, мен терең ыраазымын. Мен ушул ишти баштап мына бүгүнкү күнгө чейин кандай гана ийгиликтерге жеткен болсом, кандай гана жетишкендиктерди жараткан болсом, бул ийгиликтердин башатында сиздер турасыздар. Мен сиздерди жакшы көрөмүн, сүйөмүн. Сиздер менен мен бармын, сиздер менен кыз бурак бар. Ар дайым жакшылыктардын үстүндө сиздер менен болгондо Аллахым дайыма насип кылсын. Амин. Айтканыңыз келсин. Өзүнчө бир жылдыздар парады болду окшойт. Анда мына ушул бүгүнкү чыгарылыш тартылган сезимдердин бардыгын жүрөккө бик сактап, бүгүнкү чыгарылышка чейин сак саламатта болуңуздар. Кыргыз Республикасынын эл артисти, Токтогул Сатылганов атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси, Даңк орденинин ээси, профессор, легендарлык Кыз Бурак тобунун негиздөөчүсү, жетекчиси, биздин чыгармачыл көчбашыбыз Гүлшайыр Садыбакасов эжекебиздин өмүр таржымал тууралуу кененирээк билгенге дагы бир мүмкүнчүлүк түзүлгөн бенефис программасынын бүгүнкү каармандарына ыраазычылык билдирип, заоолосу бийиктей берсин деген жакшы ниетти айтып, бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктайлы. Бар болуңуз. Рахмат. Аман сакта көрүшөбүз.